Кечээ каралуу энең каныкей, дүрбүнү колго алыптыр. Дүрбүнүн жайын сурасаң, кетмен ол кең дүрбү. Жакуп таштан жардырган, айнегине салдырган, тиктегенде тиймеле. Кишини менин кандырган, 7 ай жолго болжогон, жете берип толгогон, ай көлүңдүн кең дүрбү эми колго ал деле. Алдындагы аттарды үмүт менен энекең ошондон ашыга гана карап калды. Эми дүйнө эскиси түшүп эсине, эркин дүйнө кайран жай, жашым эрип көзүнө. Мына ошону көргөндө беги турган энекең жаратканга жалынып, колун алып обого мына минтип турганда, көргөн дагы арманда, көрбөгөн дагы арманда. Ана ошондо баягы айланайын жанагы эми тиктеп караса, ана кызык тамаша, 30 аттан адашып келген экен. Баягы айланайын жанагы ушу турган тайтуру 12 тулпар соңуна. Мына ошону көргөндө кайран энең каныкей көңүлү бөлүнүп, көксөп жүргөн баягы көк жалдары көрүнүп, асман менен жериңден бир өзүндөй көрүнүп, айың менен күнүңдүн бир өзүндөй көрүнүп, кара чаарыга булан капталында чамынып, көчө куйрук артылан арт жагында камынып, оң жагында 20сы, оңдурбастай жыласа, сол жагында. Бул долбоор ийгиликтүү уланып, 6-дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Кыргызстандын бай маданий мурасын, элибиздин меймандостугун жана бекем биримдигин дүйнөгө дагы бир жолу даназалайт деп ишенем. Аманат кылган суубузду баатырыбыз белгиленген жерге аман эсен жеткирсин деп тилек кылып, сапарын байсалдуу болушун каалайлы.